Құрылғанына жарым қылымдан ашқан Қырғыз драм театры бұға шейін берді жолы капиталдық ремонттан өткен емес. Қыш жана жаз айларында қар жамғыр жаған ұшырда ескірген чатырынан су өтіп кетчі. Шығармашыл жамаат мындай начар авалда іштөөгө арғасыз эле. Сыртқы ГВТ-сінен баштап, ішкі театрдың ахвалы бүгін күнде өтеле оор чындығын айтқанда, тақтап айтсам, мына момундай жаан жаган учурда, кар жаган учурда ичине суу аябай катуу тамчылап кирип атат. Эми муну эл да билет, өкмөт да билет, маданият министрлиги да билет. Бирок каражаттын жоктугунан, бөлүнбөгөндүгүнөн биз ошол бойдон тамчылаган бойдон токтобой ишибизди жүргүзүп атабыз. Кечээ күнү дал ушул Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драм театрына өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков келип, театрдын абалы менен жакындан таанышты. Президент Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик улуттук орус драм театрында да болду. Излет экен. Бул жердин баарын алмаштырып жиберген. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда буга чейин 2007 жылы оңдоп түзөөдөн өткөн. Учурда Шанхай биримдигине карата аталган жайда чатырдан баштап чыгармачылык жамаат отурган жайга чейин капиталдык ремонт жүргүзүлүп жатат. Май айынын аягында ремонт иштери толугу менен бүтүрүү пландалган. Мына биздин улуттук филармонияда чоң гала концертинде биздин чоң сахнабыз болот. Ошого карата бизге атайын азыр каржы бөлүнүп, ошого биз даярдык көрүп жаткан учурубуз. Анан эми мына биз турган жер бул филармониянын экинчи этажындагы фойенин залы. Мына акыркы ремонтторубуз бүтүп, мына Кудай буйруса жакында мына бүткөнгө аз калды да. Ошондуктан эми бул жерде көп нерселер ишке ашырылды. Эң негизгиси төбөдөгү биздин баягы крыша деп коет. Крыша толугу менен жаптылып атат. Президент Сооронбай Жээнбеков маданий мекемелердин абалы менен жакындан таанышкандан кийин Борбор калаадагы көпчүлүк маданий жайлар капиталдык ремонттон өтөрү маалым болду. Маданият министри Азамат Жаманкулов билдиргендей, учурда каражат маселеси чечилүүдө. Азыркы учурда бир канча маданий мекемелер капиталдык ремонттон өтүп атат. Кечээ мынакей президентибиз Орус драм театры менен Кыргыз драм театрын көрүп чыкты. Ал жерде азыркы учурда каражат маселеси чечилгенден кийин капиталдык ремонтту баштайбыз. Бул окуя чейин филармония капиталдык ремонттон өтүп атат эле. 85% азыркы учурда бүткөрүп калды. Ушул айдын аягына чейин 100% бүтүргөнгө аракет жасайбыз. Андан тышкары мынакей опера балет театры дагы бул жерде 47 миллион сом мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн. Азыркы учурда ушул майдын орто ченинен баштап биз капиталдык ремонтту баштайбыз. 1-2-3 айдын ичинде бүтүргөнгө аракет жасайбыз. Эгемендүүлүк жылдардан тартып маданият тармагына мамиле солгундап, маданий очоктор көздөн алыс калган. Чейрек кылымдан кийин гана өлкө башчысынан тартып маданий мекемелердин шарттарына кайрадан көңүл бурула баштады. Айтолкун Анапиева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.